Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Саламатсыздарбы? Бүгүн 27-июнь 2025-жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары, Сокулук району. Беделердин бааларын билип коелу. Байке, кандайсыз? Канчадан болуп атат беделер? Сиздики кайсы, булбу? Канча дейсиз? 240. Мына, 240. Буларчы? Билбейсиз, ээси жок э. Рахмат. 240 дейт. Мен жолдо келатып көрдүм, экинчи чабык башталыптыр, экинчи чабыгын чабып атышат поляда. Көрүңүздөр. Кандайсыз, канчадан дейсиз беде баасы? 300дөн сатып атам. 300дөн штучный сатып атасыз. Дүңүнөчү? 300дөн. Беде жакшы экен э, бирок э. Караңыздар, беде мыкты экен базар боюнча. 300 дейт. Номер калтырабызбы? Жок. 300дөн сатып атам бирден. Мына, 250 экен, достор, беде. Мына, 250, биринчи коз дейт. Ар кандай эми беделер баалары. Могу номерлерге кайрылсаңыздар болот, коюп коюптур. Бул жакта бар экен жашыл беде. Могу беде кимдики экен? Азыр ээси жок экен бул жерде. 280. Бул экинчи чабыкпы? Экинчи чабыкпы? Мына, экинчи чабыктан эки үч машина көрдүм окшойт. 280 э, 280. Номер калтырабызбы? Номер билбейсиз э. Макул, болду. А булчу? Бул да экинчи чабык экен. 280, мына, 280 кыскасы. Номер калтырабызбы, контактный? Давайте, диктуйте. 500. 0500. 44. 44. 55. 55. 13. 13. Бул каяктын бедеси? Бул Беловодский. Белоцкий э. Доставка болобу Чүй ичи? Болот э, чалса болот э. Жакшы, байке, рахмат э, чоң. Жакшы, өтө сонун байкем. Башка улут болсо дагы, кыргызчаны жакшы сүйлөйт экен, жакшы экен. Мына, Кыргызстанда кыргызча сүйлөш керек негизи, туура. Мынакей, 280ден. Бул чөп экен аралаш, бирок ээси көрүнбөйт. Колдон келишинче көргөзүп бердик, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер дагы тоют камдадыңыздарбы кышкыга? Мынакей, чөп экен. Мына, беделер бүгүн азыраак, эртең вообще буякта көп болот машина, туугандар.